Баарыңыздарга жагымдуу маанай менен жаңылыктарды жарыялап кетебиз. Кадамжай району Баяман базарында пресстердин бааларын тартып көргөзүп кетебиз. Чөптөрдүн, паялардын канчадан болуп жатат? Быйыл кургакчылык, көпчүлүк мал багат дегендей, биздин эл. Кыска жарнамабыздан кийин сиздерге видеолорду улантабыз. Бизге катталып, колдоп, жакшы ой пикир калтырып коюңуздар. Подписацияны басып койсоңуздар, биз ошого да сүйүнөбүз. Ушундай эл үчүн коомдук жайлардагы ушундай элге керектүү бааларды тартып көргөзүп турабыз. Сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз Кадамжай районунун Баяман базарындабыз. Кире беришинде караңыздар, мына машина. Бүгүн жума күн, өтө көптөгөн адамдар. Бул жагы болсо заправка, мына Эмпа заправка. Ушул Эмпа заправкадан түз бир аз жүргөндө, мына чай ичем десеңиздер, 24 саат иштейт. Мына ушул Инжир чайканасына келесиздер. Ушул Инжир чайканасында өзүбүздүн улуттук тамактар бар. Өтө жакшы бул жердин тамактары. Бисмилла рахмани рахим деп. Кандайсыздар, жакшысыздар? Мына ушул жерге келип тамак ичип кетиңиздер. Кечкисиге ашка дагы заказ алышат. Мына потолокту караңыздар, өтө сонун дизайндер. Инжир ушул жерге сунуштайбыз. Баарыңыздар ушул жерге келип тамак ичип кетиңиздер. Мына адамдар дагы отурат. Адамдар бар болууна байланыштуу мен видеону көп тартпайм. Баарыңыздар ушул жерге чакырабыз. Бир келген адам сөзсүз экинчиси шеригинин, досторун чакырып келет. Мына пресстерди сиздерге тартып, бир катар көргөзүп кетели, туугандар. Мынакей, өткөндө көпчүлүк сурады эле, ушул пресстерди дагы бир катар көргөзчү деп. Ассалому алейкум. Сиздер сатасыздарбы, ака? Сатасыздарбы? Мени. Пресстер сатасыздарбы? Саткан. Ассалому алейкум. Канчадан болду пресстер, ака? Канчадан болду? 150-тен. 150-тен. Наркысы 170 экен. Аркы. Чоп. Бул спортсеппи, эмне бул? Мына ошо спасибо болсо керек. Талан демейт бизге. Талан. Талааныкы, а? Жок, бул кана, жүрүңүздөрчү, жакындан көрсөтөлүчү. Сомон канча болуп атат экен, ака? Мынакей. Спортсеп экен. 370. Ассаламу алейкум. Канчадан алдыңыздар, ака? 150. 350-тен, а? Арпа. Арпа саман экен, пресс, а, арпа. 350. Булчу? Сураганда 370 деди. Ушундай деген. Болсо керек. Чоп экен. Мына ака, Жакшы экен. Чөп, арпа 350-тен алып тур мына. Канча батат эми буга? Раса басса. Жүктөгөнсүзбү? 40та батат. 40та батат, а? Жакшы экен, мынакей. Ака, чөп канчадан болуп атат? Ака. Сүйлөшүп атат экен. Чөппү? А, 370-тен. 370. Мына ушул жерге келе бересиздер, мына 370-тен экен мына чөп. Айдай бериң, айдай бериң, айдай бериң, айдай бериң, айдай бериң, айдай. Тийбейт, тийбейт, айдай бериң. Айдай бериң. Айдай бериң. Ассаламу алейкум. Жакшымысыз? Чогуу келдиңизби? А, жакшы. Таанышлар. Ассаламу алейкум. Пая канча болуп атат экен, ака? Бир боо, а? 70 сом. 70-тен боо. Бир боо 70. Канча боо бар ушул жерде, билесиздер? 100 боо. А кимге келген? 70 сомдон экен мына пая. Пая. Айтылышы 500 экен. Беде. Мына. Сап сары болуп күйүп калыптыр мына. Мына. Кана? Ичини көрүп атам. Аа, Таптаза гүлү менен. Ооба, бу тышы сары көрүнүп калыптыр да. Чоп аралашмыз. 500, а, 500, караңыздар, 5 мына 500 экен. Мынау, а? Мынакей аксакал келатат, мына 470. Көрүңчү. 470 экен. Саман 350, беде 470, 500, пая 70 сом. Селас экен, селас. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай Мына экен? Ушундайды биринчи жолу көрүшүм, ака. Селас бул. Ушу жөнүндө кичине сүйлөп бериңизчи. Бул сразу майдалап таштайбы? Телефондорун ушул Ассаламу алейкум. постоянно сатып атат. Кана телефон номерди? Телефон номеруңду айт. Доставка кыласыз да? Бар, любой заказ. Кең бекер реклама бул. Телефон жазып бериңиздер немеңизге. Телефонуңуз немеси, телефон неме, ошо сүйлөшүп турабыз. Жок, жазып берсеңиз жакшы болот. Көргөндөр скриншот кылып алып. Бул баягы паяны чөп мөбү менен, мака сакасы менен кошуп аралаштырып, Ошо менен. Баягы бир интернетте көрдүм эле. Ошто ушундай неме кылышат. Ошо биз үйрөнүп Басмаңыз, ушундай бере бериң. Кылып атабыз да ушуну. 0, караңыздар, мына 0505 547 687 номер мына. Ушу номерге жазыңыздар, ушу селос боюнча ушул Кадамжай району ичиге мынтип доставка кылат силер. Канчадан болуп атат бул эми, ака? 13 сомдон килограмм. Мына бир мешогу канча эми мунун? 20 килодон 25 килого чейин чыгат. А, жакшы. Буну бергенден кийин жем бербей эле коюш керек дешет го. Ошондойбу? 13 сом экен эже. Жакшы го андай. Ичинде. Анда туздар да 20 сөгүлүп. Килодон 25 килого чейин таразыга коюп беребиз. Айланайын, эже, жем бериштин кереги жок экен да, карасаңыз, 13 сомдон болуп атат. Я мен алып иштеткем мурда. Иштеткенсизби? Өзбекстанда бар экен деди биз. А, мына кептир бизге да. Буга чейин кебей жүрдүңүздөр, а? Эми келдиңиздер. Жана номерге чалыңыздар мына. Ошо мына карасаңыздар. Буну сразу майдалап туруп, сразу мекташайбы? Ямага басып. Ямага басат да, трамбовка. Бул паңдап кетпейби? Селос ошентип селос болот экен да. Үйгө барып биз мынаны ачсак, Чөп алайлы деп мал алдык. Жедиресиздер да секи. Бирөөнү ачып туруп, а, калганы ачылбайт, дымдалып туруп. Бир апта тура берет ушинтип. Эч ачыбайт. Эчтеке болбойт. Кыскасы, 13 сомдон экен мына, туугандар. Кана, көрсөтөйүнчү мынаны. Мына. Доставка, маставка кылып, эми эриңиз тешилип калыптыр, үскө уштап коюң. Кылбайт, эчтеке кылбайт бул тешиген. Атай ачтыбы, а? Жарылып кеткенен эчтеке. Мына караңыздар, мына эч мындай болот экен мына. Макасы бар. Өтө сонун. Жытыям маззайып, туугандар, мына аппетит ачат го, э. Мага жакты. Баягы Саң сийлерге жүдө айтат. Туздалган помидор бар го. Соленый, ошого окшогон жыт Туз келип атат. кошулган буга дагы. А, туз кошулганбы? Мазза экен, мына карасаңыздар, э. Туугандар, мына эрин атайы тешиптир. Мен жаман көрбөңүздөр, өзү тешик экен. Мына. Телефон номерди мына жерге неме кылыңыз, таксыр. Ар келгенде. Бул Оштон келдиби? Жок, өзү местный. А, өзү местныйби? Местный. Бар эле. 250, 200 канча сом. Таразы тартып беребиз. Берет туура. Зато азыр бир кап гүнжара и жөн эле кебектикече алдым мен, 600гө алдым. А бизде неме пресс 350 сом болот. 350ге. А, 250 болот. а бул 250, а? Бул пресстин немеси. Анан кийин мунун эки күндү бар да. Бу буудайда ордуда орулганы бар, анан жаздагы бар. Ошо жаздагы. Ака, точно малды арыктатып бербей неме кылабы, пайда береби? Жем бериштин кереги жок. Кааласаң бер, кааласаң бербей эле кой. Мынакей. Биз полный багып чыгатып атабыз. Өзүбүз клиенттерден. Өзүңүздөр уже көрдүңүздөр, а? 4 жылдан бери кылабыз биз муну. Болду онда. Жанагы номурду неме кылдым. Оруп атканда эми экономика болот экен. А, болду, мынакей мына. Тракторда яма кылып басабыз. Короче, көрдүңүздөр, саман 350 сом экен, эң кымбат беде 500 сом экен, 300 470 сомдон экен. Анан эспарцеп чөп 370 экен. 350? 350 сомдон мына жүктөп атат мына акелерибиз. Мына. Пресс чөп. Чап жашыл чөптөр. Окей. Эми ар бир нерсенин өзүнүн орду бар дейт. Билбейм эми, муну берип көргөндөр комментарийге жазыңыздар. Себеби биздин балдар буга чейин жемди жеп келген, күнжаранын, маканы, кебекти жеп келген и чөптүн да өзүнүн орду болот дейт го, чөптү өзүн жеп келген. Бирок мындай жыттап көрсөм, жакшы, мындай приятный, енді туздуу болсо мал баягы туз сурап калат го. Муну жегенден кийин туз сурабай калат экен да. Ушундай жаңылыктар. Белегибиз желбиреп, 30 сотиктен эки жер сатылат экен. Документтери бүт баардыгы жайында. Кадамжай району, Ак Турпак айыл аймагы, Жаш Тилек айылынын, арканы билесиздер, аркадан бир аз эле жүргөндө 5 мүнөт ичи кетти. Теп-тегиз жер, мына караңыздар, суунун башы ошол үйдөн башталып, бул жагы болсо, жакындатып көрсөтөйүн, ошол агыл бүткөн жер, мына кырын көрдүңүздөр, кырындай бүткөн жер. Ошол жерде болсо, мына караңыздар, гиляс бак, граница болсо азыр көрсөтөйүн. Мына ушу гилястын кыры ошол бетон бүткөн жерден, мына бетон дубал бүткөн жерден, ошондо мына гилястар кетет экен да, эки адам эки бөлүп алсачы. Бул жагы дагы өзүнчө сатылат. 3 миллион сом баасы, кеми бар. А бул жагы да дагы мына бетон дубал куюлган дагы. О, нары жакта ошол теректерден башталат. Мына тептеги жер, мына теректерденчи 3 миллион сом кеми бар. Төмөндөгү номерлерге чалып алып коюңуздар жер издегендер. Мына сонун жарнама, кызыл китеби бар, документтери бүт бар жайында, талаш тартышта эмес. Мына аласыздар, үй салып жашай бересиздер. Мына бетон куюп коюптур, чалыңыздар.